Сыймықты ош туануздагы акыркы маалыматтар аймактар ош программасында аны мен Асылбек Тагайбек алпырам. Саламатсызбы. 13 декабрдан баштап өзгөн айланма жолу толугу менен пайдаланууга берилди. Бул жол шаар ичиндеги кыймылды жеңилдетип, транспорттук каттамдарды жакшыртууга чоң салым кошот деп күтүлүүдө. Эл аралык стандартка жооп берет деген жолдун кандай өзгөчөлүктөрү бар? Кабарчыбыз токтолот. 13-дөн баштап өзгөн айланма жолунан айдоочулар каттай баштады. Учурда айдоочулар өткөрмө жайынан төлөмдөрүн төлөп өтүп жатышат. Жеринен болсо каттамдын электрондук тутумун калыбына келтирүү жумуштары аткарылууда. М-банк менен О-банктын кызматкерлери, анан биздин партнер маалыматтык тутумду киргизип аткан SmartGain компаниясынын сотрудниктери келип, биргелешип, ушакта ошол жумуштардын баарын аягына чыгарып атат. Банк система менен интеграция дагы эле жүрүп жатат. Төлөмдүн башка түрлөрүн жакын аралыкта 10 күндүн аралыгында дагы иштеп аягына чейин чыгарабыз. Булар жанагы мобилдик приложение аркылуу, транспорт каражатынын номуру аркылуу, анан RFID метка жана электрондук кошелек аркылуу да эки түрү кирет. Ошо менен 10 күндүн аралыгында толук ал иштер аяктайт. Бул жаңыдан бүткөрүлгөн айланма жол эл аралык стандарттарга жооп берет. Мында өзгөчө айдоочулардын коопсуздугуна маани берилген. Тагыраагы карама каршы тилкени бөлүп туруучу атайын темирлер, ошон менен катар эки чети тосмолор менен тосулган. Ар 30 метр аралыгында атайын жарыктандыруу орнотулган, 500 даанадан ашык. Ушундай шарттын түзүлгөнүнө айдоочулар кубанышууда. Аллага шүгүр. Шуну кылгандарга рахмат. Ошолор элдин кызматын кылып атат, ошолорго дагы Аллахым өмүр берсин, бакыт берсин. Ошо элдин кызматындагы жолда мына өзгөндө пробкада тургандан көрө ушул жер тезирээк өтүп кетет. Биринчи жолу кетип атырмын, балдардан уктум да. Жакшынака тез дейт. Мынактан 1 саатта жүргөн жолду 10 мүнөттө өтөсүн дейт. Бияк жакшы экен да. Жакын экен. Жакын экен, түз экен. Ыңгайлуу, жакшы. Кымбат эмес. Аяктан айланып өткөндөн көрө бияктан өтүп кеткен жакшы да. Биринчисинен эле пробка, экинчисинен айланып өтөбүз. Бул жол жакшы болуп калды эми. Өзгөн районунун тургундарына жана конокторуна жол тыгыны маселеси көйгөй жаратып келген. Бүгүнкү күндө ал маселени чечүү максатында айланма жолду куруу колго алынган. Анын алкагында ушул айланма жол бүткөрүлүп, өлкө башчынын колдоосу менен бүгүнкү күндө пайдаланылууда. Шаар ичин аралабай жарандар ушул жол аркылуу 14 чакырымды басып өтүп, көздөгөн жерине барышууда. Эңириде коопсуздук үчүн колго алынган Ош шаарындагы муниципалдык базардын курулушу дээрлик бүтүп калды. Долбоор жеке өнөктөштүктүн негизинде курулууда. Куруу иштери мындан 5 ай мурун башталган, ага 300дөн ашык жумушчу иштеген. Базардагы жалпы орундуктардын саны 2500дө түзөт. Ош шаарында курулуп жаткан муниципалдык базардын курулушу дээрлик 90% аягына чыкты. Бул жерде соодагерлер жана кардарлар үчүн бардык шарттар түзүлүп жатат. Курулуш иштерине 200дөн 400гө чейин жумушчу тартылган. Эскерте кетсек, бул жерде 2,5 миң орундук курулду. Биринчи бул жерде 4 айдан бери жумуш болуп атат азыр. 200дөн 300гө чейин жумушчу иштеттик. Базардын иштешине полный эмелери биригип 300гө чейин уста иштеди да машиначы. Азыр күн сууганга байланыштуу бир аз азайып калды. Ошол иштеп иш болуп атат бирок. Анан кышында эми биз жанагы эмени технологический эме сактаганбыз. Азыр мындай куруу иштери эле болуп атат. Отделка эмелерде ошибкалар болуп атат. Курулуш материалдары оған деле келип атат. Аны өзүбүз алып келип атабыз. Бул базар өзүңүздөр билгендей жеке өнөктөштүк эмес менен курулуп жатат, мамлекет менен.
Мына биздин соода орундуктар ушундай болуп курулду, пластиктен кылдык. Мынакей bunun içi жылуу болот. Киловатт азыраак печкаларды сайып деле ушундай отурса болот. Крышалары жабык, түптөрү асфальтталган. Жаңы курулган базар 7 гектар аянт делей. Теңириде бул базардын айланасында жол тыгыны болбойт. Анткени 3 тарабынан каттам ачылып, жол куруу иштери жүрүп жатат. 1000ден ашуун автоунаа бата турган унаа токтотуучу жай дагы каралган. Ал эми кокус өрт кырсыгы катталса, өрт өчүрүү унаалары эч тоскоолдуксуз кирип чыга алат. Ошол эле учурда базардын ичиндеги ар 5-катарга суу кампалары жайгаштырылган. Жаңы базар менен эски базардын айырмачылыгы бул базардын кеңдигинде болуп атат. Кеңдиги анан өрт коопсуздуктары каралган. Ал жакта узун эле бир проход эле болчу, бир эле чоң проход. А бул жерде 2 проход, ар бир ряддардын 25 ряд болсо, ар бир ряддар ачык. Ар бир 5-рядка пожарный гидранттар каралган. Канализация, свет, бар суулары полностью каралган бул жерде. Монтуп асфальттары салынган. Салынып келип атат. Азыр мына погодага байланыштуу аз маз эме кылып калдык. Алды арка ушу 90%ке базарыбыз бүтүп калды буюрса. Ушу погодабыз аз маз ысып кете турган болсо, ушу асфальттарын да басабыз. Кийим кечек ар бир эмелерин бөлүп чыктык. Обувной, жанакы кийим кечек, детский кылып, жолук базар кылып бөлүп чыктык бар жогунчу. Жаңы базарды куруу муктаждыгы эңириде коопсуздук үчүн колго алынган. Анткени ушул жылдын 14-июлунда Ак Бура дарыясы көтөрүлүп, Борбордук базарды суу каптап, чоң коркунуч жараткан. Мындан улам базарды жылдыруу чечими кабыл алынган. Учурда курулуш ыкчам жүрүп аткан Борбордук базарга электр жарыгы жана таза суу тартылып келинди. Асылбек Тагайбек уулу, Ибрахим Төлөбаев, Ала Тоо 24. Азиздер, жана дүлөйлөр коомдук бирикмесинин түштүк аймактагы үйрөтүү өндүрүштүк дыйкан ишканасынын жаңы имараты ачылды. Ишканада майыптыгы бар жарандар иш менен камсыз болушкан. Жумушчуларга жаңы шарттардын түзүлүшү менен бирге кошумча жумуш орундарда пайда болду. Бүгүнкү күндө өндүрүштө 31 жаран эмгектенет, алардын 21-и ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар. Көрүү жана угуу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды туруктуу иш менен камсыз кылып келген бул ишканада Гулипа Айбашева 24 жылдан бери тигүүчү болуп эмгектенет. Экинчи топтогу майып болгонуна карабай, ден соолугу чың адамдарга үлгү. Эмгектен эч качан качпайт. Азыр эми мынтип ишканадагы шарттын жаңыланышы аны кубандырып турат. Ал үйлөр биринчиден бизде состав семьяга карады, анан кийин стажына карады. Канча жылдан бери иштеп атат. Именно баягы иштеген ишканадагыларга, так учетто тургандарга жөн эле состав семьяга карап туруп эле 1 комнат, 2 комнат, 3 комнаттан берилди. Демейда уже бул жерге көнүп каласың да, өзүң үйүңдөй эле болуп калат. Анан кийин кээде кыйналганда болот, эми мен баягы ден соолугума байланыштуу көп ооруп калам да. Ооруганда болду, все, иштебейм деп туруп үйгө кетем. Больничныйга чыгам, анан үйдө бир аз жаткандан кийин зериге баштайм. Анан кыздарда тынбай звонок кылат да, анан кийин ичим пышып кайтып эле келем бул жерге. Ишкана 1955 жылы негизделген. Андан бери имараттын эскилиги жетип, пайдаланууга мүмкүн болбой калган. Эми гана 2 кабаттуу имарат толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп, жумушчулар үчүн ыңгайлуу шарт түзүлдү. Имараттыма жогоруда айткан 55 жылы түзүлгөндө, ошондо түптөлгөндөгү имарат ушу эскилиги жетип, такыр колдонууга мүмкүн болбогондуктан былтыркы жылы ошол шериктештик программанын алкагында мэрия менен биргеликте ошол 4 миллион 370 миң сомдук сметасы, ушул 50% мэрия, 50% өзүнүн ишкана төлөп, ушул имаратты куруп баштадык. Мына бүгүн ошо ишке берип жатабыз. Негизинен бул жерде мамлекеттик заказдарды алып, көбүнчө бул жерде 90%дан ашык майыптыгы бар жарандар бар. Булар көрүү жана угуу сезиминен ажыраган жарандар. Булар өзүн өзү каржылайт ишкана. Ошо мамлекеттик буйрутмаларды алып, ошо өзүн өзү бакканга ыңгайлашканда. Жаңыланган имаратта өндүрүш кулачын жайып, кошумча 14 жумуш орду пайда болду. Маселен, мурда тигүү цехи 10 орунду гана болсо, кошумча 24 тигүүчү машина коюлду. Мындан сырткары эмерек жасоочу цехтагы жаңы жабдыктар менен толукталды. Эң ириде жумушчулардын коопсуздугуна көңүл бурулган. Көбүнчө цехте
кулагынан мүмкүнчүлүгү чектелген майыптуулуктар иштейт. Анткени алар көзү көрөт, пошивкасын кылып берет. Матрас цехте журткандарда көзү көрбөгөндөр кабыйт. Матрасты, төшөктөрдү кабышат. Негизинде кыздардын иштеп атканда ооруп калабы же бизде медицина жактан бесплатный медосмотр өтөт. Ар бир жылы бир жолу да медосмотрдан өтөбүз. Кыздардын баягы чаң болгонуна байланыштуу сүт менен камсыз кылабыз. Биздин коомдукта 11 ишкана, ар бир областтар, бир гана жана Баткен областта, Талас областында, Нарын областында эле жок. 500-кө жакын бизде майыптар иштейт. Өкмөттүн заказы менен биз жумуш аткарабыз. Союз убагында 3000ге чейин киши иштетчү биздечи. Анткени өкмөт ар бир жанагы продукциянын баарын бизге бергенде биз баарын чыгарып берип турчубуз. Бүгүнкү күнгө да даярбыз. Ишканада кездеме буюмдары, жыгач эмелектер, темирден ширетилип жасалган буюмдар, булгары, батектер жана кир жуучу самындар жасалат. Мында буга чейин 10 миллион сомдук товар өндүрүлүп келсе, жаңы шартта жылына 25 миллион сомдук мамлекеттик буйртмаларды аткарууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Айымкан Исралы кызы, Нурдөөлөт Сантаев, Ала Тоо 24, Ош. Карагулжа электр тармактары ишканасынын имараты жаңыланды. Акыркы үлгүдөгү жабдуулар менен жабдылып, энергетиктерге бардык шарттар түзүлгөн. Калкка кызмат көрсөтүү жакшырып, эми кезек күтүү да азаят. Жаңыдан бүткөрүлгөн имаратта түзүлгөн шартка кабарчыбыз токтолот. Карагулжа электр тармактары ишканасынын эски имараты 1965-жылы Ашар жолу менен курулуп, пайдаланууга берилген. Ошол жылдан тартып бир да жол оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Бүгүнкү күндө аталган ишкананын заманбап жабдуулар менен жабдылып, жаңы имараттуу болуп отурат. Бул эскилик жетип, урап калчу эле акыбалга жетип калган экен. Биз мына 24-жылдын планына киргизип, Кыргызстан улуттук электр тармактары ишканасынын жалпы капиталдык курулуш боюнча планына кирип, бүгүнкү күндө ушул ишкананын ачылыш аземинде турабыз. Эң негизги айта кетчү нерсе, биздин эң негизги милдетибиз элди электр энергия менен үзгүлтүксүз жана сапаттуу камсыз кылуу биздин негизги милдетибиз болуп саналат. Ошондуктан биздин иштеп аткан адистерибизге дагы жакшы шарт түзүп беришибиз керек. Бул боюнча баса белгилеп айта кетчү нерсе, мына бүгүнкү күндө бүтүп аткан зданиябыз 50 миллион сомго бүттү. Бул жалпы негизи Кыргызстан улуттук электр тармактары ишканасынын өздүк каражаты менен жасалды. Бул жаңыдан бүткөрүлгөн Карагулжа РЭТинин жаңы имаратында 14673 дана керектөөчүлөрдүн саны бар. Аларга дээрлик бардык шарттар камтылган. Жылуу бардык персоналдарга бардык нерсе каралган. Мына карап көрсөңүздөр, бул калты телөө. Кире бергенде элдер баягы экинчи жакка чыкпаш үчүн баяка кирип, бардык өздөрүнүн арыздары, электр энергияга болгон муктаждыктары, кандайдыр бир суроолору болсо, ошол жерге келип, арызын жазып, операторлорубуз бар, операторлордун ар бири жооп берет. Андан тышкары мына көрүп атасыздар өзүңүздөр, ар бир кабинеттер турат. Ар бир кабинеттердин баары жылуу, ичинде отоплениялары каралган. Мында электр куроочулар үчүн атайын эшик ажыратылган, анда ушундай жуунуучу бөлмөлөр, кийим алмаштырууга ылайыкталган каналар бар. Ошону менен катар мында кызматкерлерди дээрлик баарын спортко тартуу максатында теннис столдору орнотулган. Ошону менен катар документтерди сактоочу архивдик каналар дагы бар. Бизде ушул жумуштан келгенден кийин парковкага машиналар токтогондон кийин келип, иштен жумуш бүткөндөн кийин келип бул жактан жуунуп, кийимдерибизди алмаштырып, ушул жакшы шарттар түзүлдү. Бул жактан келгенде теннистин столдорубуз бар, чечилип, кийимдерин алмаштырып, жогору стул ишикке коюлат. Буга чейинки биздин зданиябызда мындай шарттар болгон эмес. Ушул жаңы зданиялар бизге иштегенге ыңгайлуу, жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлдү бизге. Ушу баарына ушу имаратты бүтүшү менен куттуктайм баарыбызга.
Карагулча ретинен иш ыргагын алдыга жылдыруу, муктаждыктарды чечүүгө жана ошондой эле кызматкерлерди бир аянтчага чогултуу үчүн атайын жыйындар залы бар. Ар бир кааналарда жылытуу системалары дагы орнотулган. Алар районуна караштуу Бөлөлүү айылына көмөк жордондорду куруу маселеси экинчи элдик курултайда көтөрүлгөн. Куруу чечими жана зарылдыгы энергетика министрлиги тарабынан кабыл алынган. Бул региондо жашап жаткан калкты туруктуу жана өзгөлтүксүз электр энергиясы менен камсыз кылуу, ошондой эле электр энергиясы өсүп жаткан суроо талапты канааттандыруу максатында 110 киловольттук Бөлөлүү көмөк жордонунун курулушу аяктап ишке киргизилди. Алайда ошол дагы курултайда маселе көтөрүшкөн, ошол маселени аткарыш үчүн бүгүнкү күндө 110 киловольттук подстанциянын ачылышын жасайбыз бүгүнкү күндө. Анан дагы бир чоң алыс линия бар эле, аны бүттүк, Кудай буйрса сип провод менен бүтүрдүк. Эми ошол иш сапардын бүгүнкү Ош областында иш сапар ошол Карагулча району, Алай, Чоң Алай району менен бүгүн бүтүрөбүз. Аталган көмөк жордон 2000ден ашуун абонентти жарык менен камсыздайт. Бөлөлүү, Куңелең, Мурдаш, Кызыл Коргон, Будалы, Кыркол айылдарынын чыңалуу боюнча көйгөйлөрү чечилди. Аны менен катар алыскы Баткен облусунун Зардал айылына электр энергиясы жеткирилди. Ошто сасык тумоо, корч респиратордук жугуштуруулар күч алды. Областар аралык балдар клиникалык ооруканасына күнүнө 1800дөн 2000ге жакын бейтап кайрылууда. Алардын ичинен 100гө жакыны ооруканага жаткырылган. Бейтаптын көптүгүнөн өпкө бөлүмүндө бош орундар калбаган. Башка бөлүмдөрдөн кошумча орундар даярдалды. Мындан сырткары клиникада дарыгерлер жетишсиз болгондуктан райондордон чакыртылууда. Айнура Исмаилова мындан бир жума мурун Ош облустар аралык балдар клиникалык ооруканасына 2 кызын оор абалда алып келген. Дарыгерлердин көзөмөлүнөн кийин өпкөнүн сезгениши, башкача айтканда пневмония оорусуна чалдыкканы аныкталган. Биринчи кызым ооруса, экинчи кызыма дагы жугуп, экинчи кызым тоже оору, экинчи кызым дагы алып жаттым. Экинчи кызым дагы ушинтип жөтөлүп, дем алышы кыйын болуп келгенбиз да. Бири ооруса экинчисине тең жугат экен бул нерсечи. Ошого экөөнү тең алып жатабыз азыр. Азыр экөөнү тең алалы жакшы. Эми ошо ата-энелерге азыр кайрылат элем, азыр өтө суук да. Бири ооруса бала экинчиси жугат экен. Буну алдын ала тезирээк көрсөтүш керек экен да. Аталган клиникага күнүнө дем алуу органдарынын корч кармоочу, респиратордук түрү менен ооруган 2000ге жакын бейтап кайрылууда. Вирустук ооруга чалдыккандардын басымдуу бөлүгү 6 айдан 5 жашка чейинки жаш балдар. Өпкө оорулары бөлүмү 60 орунга ылайыкташкан болсо, учурда 84 бейтап дарыланууда. Оорулардын саны көп болгондуктан учурда башка бөлүмдөргө жаткырылууда. Дары-дармектер бизде жетиштүү, жата турган бейтаптардын бар жогу жатып атат. Анан мен ошо ата-энелерге айтып койгум келет. Балдарын этият кылып, азыр курч дем алуу органдарынын курч инфекциясы аябай көбөйгөндүгүнө байланыштуу балдарын этият кылып, грипптен алысыраак кармап, анан ошо грипп болуп баласы ооруй баштаганда биринчи өздөрүнүн жашаган жериндеги үй бүлөлүк дарыгерлер борборлоруна, үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна кайрылып, ошол жерден дарыланып, анан кийин ал жерден направление менен жолдомо менен бизге келсе жакшы болот эле. Кара Суу районунан келип дарыгерлер түнкүсү бирден дарыгер келип жардам берип атты. Азыр эми бул айдан баштап Араган району келет. Алардын графиги бар, бардыгы ар күн сайын келип жардам берип, ошо оор кабыл алууга түнкүсүнө жардам берет. Андан сырткары дагы ошо оорулар көп болгондугуна байланыштуу ординаторлорду күнүнө 2ден ординаторду ошо жардам бергенге 2ден ординаторду дежурствого коюп атабыз. Дарыгерлердин айтымында жаш балдардын иммунитети алсыз болгондуктан аларга тез жугат. Ошол эле учурда иммунитети начар чоң кишилер деле ооруп калышы мүмкүн. Мындай оорулардын 200дөн ашык түрү бар. Дем алуу органдарынын курч кармоочу респиратордук түрү менен ооругандар санитардык гигиеналык чараларды сактабаса, башкаларга да жуктуруп алуу коркунучу бар. Жылда эле ушул мезгилде грипп күчөгөн мезгилде болот. Грипптин күчөгөндөн ошонун осложнениясы болуп пневмония болуп келишет да балдар. Көбүнчө 1 жашка чейин, 5 жашка чейин балдар көп келип атат. Буну алдын алыш үчүн ата-энелер убагында үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылыш керек, өз алдынча дарыланбаш керек. Убагында үй бүлөлүк дарыгерге кайрылып, убагында жардам көрсөтсө, пневмония болбой, үйүндө эле жакшы болсо болот.
Аталган оорунун күч алышына аба ырайынын кескин өзгөрүшү да себеп болууда. Дарттын алдын алуу үчүн гигиеналык каражаттардын сактоо жана сасык тумоого каршы эмдөө алууну дарыгерлер сунуштайт. Жаңылай Каныбек кызы, Азам Бузреков, УТРК Ош. Сиздер Ордолу Ош аймагындагы маанилүү делген маалыматтарга ортоктош болдуңуздар. Мекенибизде тынчтык өсүп өнүгүү болсун.